Assalamu алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар. Жараткан Аллага чексиз мактоолор болсун. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламга салам жана салаваттар болсун. Урматтуу мусулман бир туугандар. Азыр бизде өтө ушундай өкүндүрө турган кайгылуу бир сөздөр тарап атат. Өлкөбүздө ушундай казино ачуу, же болбосо ушу кумарканалар боюнча мыйзам долбооруна кол көтөрүү, колдоо деген маселелер болуп жатат. Мына ушул маселеге ар бир адамгерчилиги өлбөгөн адам буга каршы турат. Себеби амру маруф, нахи мункар ар бир мусулмандын мойнундагы парыз. Жамандыктан кайтарып жакшылыкка чакыруу деген ар бир момун адамдын башындагы парыз, ыйык милдети. Өткөндөгү бир чогулушта депутатыбыз Куранда мынакей арак жөнүндө, кумар оюндар жөнүндө айтылып атпайбы? Мына адамдар үчүн пайдалар бар деп атат. Деп не кылды? Депутаттарды ынандырууга аракет кылды. Мына ушул аятты азыр сиздер менен чогуу отуруп бир талкуулап көрөлү. Куранда Бакара сүрөсүнүн 219 аятында мындай деп айтылып атат. Астагфирулла. Ясалунака анил хамри вал майсир. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга Hazreti Umar разияллаху анху, Муаз разияллаху анху сыяктуу сахабалар келип сурап жатышат. Я Расулуллах, хамр жана майсир жөнүндө кандай, Алланын өкүмү кандай деп сурашты. Кул фихима исмун кабирун. Айткын, пайгамбарыбызга Аллах Таала буйруп атат. Аларга айткын, ал экөөндө тең, хамырда да, майсырда дагы исмун кабир, чоң бир күнөө бар. Ва манафиу линнас, жана адамдар үчүн бир пайда бар. Ва исмухума акбару мин нафихима. Жана ал экөөнүн күнөөсү алардын пайдасынан чоңураак деп айтылып айт деп атат. Демек, мына ушул жерден манафиу линнас, адамдар үчүн пайдасы бар деген жерин ал өзүнө үзүп бекем далил кылып кармап атат. Бирок бул жерде хамыр деген эмне, майсыр деген эмне, исм деген эмне, мына ушулар жөнүндө эч кандай талдоо болгон жок. Карап көрөлү. Алар хамыр жана майсыр жөнүндө сурашты дейт. Майсыр деген эмне? Майсыр деген нерсе юсур деген уңгудан алынат дагы. Бул жеңилдик, жеңил жол менен акча табуу, нан табуу, же болбосо жеңил жол менен ойноп отуруп акча табуу деген мааниде юсур сөзүнөн. Иннамал уср юсра аяттарда айтылат го. Же болбосо ад-дину юсра, дин бул жеңилдик деген хадистер бар да. Демек, бул жердеги жеңил деген сөздөн алынып атат уңгусу. Бул майсыр деген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын убагында арабтардын, байлардын арасында ойнолгон бир ушундай оюн болгон. Ал жерде 10 араб бай чогулгандагы алар өз ара келишип, элдерди, жакыр элдерди чогултушуп, андан кийин болсо бир төөнү насыяга сүйлөшүп баалашат. Мисалы, мына төө канча сом болот, 90 000 сом деп туруп баалаша турган болсо, ошол төөнү сойдурат. Сойгондо башын, ширактарын, буттарын ошо касапчыга беришет экен, ошо сойгон адамдарга кызмат үчүн. Ал эми калган этин болсом, ошол 28ге бөлүп, бизче айтканда, жарты жиликтен бөлгөндө 28 жилик болот. Анан ошого калган арка моюндары менен, мисалы, калган еттери менен, өркөч бир нерселери менен не кылган бөлүштүрүп 28 кылып, 28 бөлүккө бөлгөн дагы 10 жанын огуна 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 деп жазып, калган үчөөнө эч кандай жазуусу жок. Анан мына ушул жанын октору бир кара торбонун ичине салып туруп, анан кийин аралаштырган, өтө аралаштырып, анан ар бир баягы катышуучу 10 адам бирден анан кийин ичинен жанын окторун сууруп алышат. Сууруп алып, анан кийин
Караса 1 деген жазуу болсо, бай 28 эттин 1 бөлүгүн ошол алат. 2 деген жазуу болсо 2 бөлүгүн алат. 3 ошентип ар бир алат. Ошондо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 алганда 28 бөлүк ошо менен ошолот дейт. Ал эми үчөөнө пустой чыгат экен. Алар ал жерден үлүш албайт. Үлүш албаган аз келгенсип, ошол 90 миң сомго сүйлөшкөн төөнү ошол үчөө 30 миң сомдон бөлүп алып туруп анан үчөө төлөшкөн экен да. Мына ушул майсыр деп. Анан кийин ошол этти дагы ал байлар үйүнө алып кетип калбастан кайра эле ошо өздөрүнүн элдерине өздөрүнүн атынан таратып беришкен. Ошон үчүн баягы Курандагы мисалы нас адамдар үчүн пайда бар дегени мына ушул адамдар үчүн таркатылып берип атат. Бир кайрымдуулук иш чарасы сыяктуу болгондугунан. Ошол жагынан адамдарга бир пайдасы болгон. Жана хамыр деген эмне? Бул хамыр деген кайнатылбай туруп, ачытылып жасалган мас кылуучу ичимдиктерди хамыр деп айтылат. Хамыр деген өзү жабуу чүмкө деген уңгудан алынат негизи. Баягы Куранда дагы баягы жолук жамууну дегенде хумур хинна деп аятта келип атпайбы? Бул баштарын чүмбөттөп жабуу деген сөз. Демек, же болбосо бизде камыр деген сөз бар, камырды дагы ачытыш үчүн ороп туруп анан кийин бүт чүмбөттөп кымтып ачытыш үчүн ороп коет да. Мына ошодон камыр деген хамырдан алынып атат да. Демек, булар дагы ушунчалык ороп, ачытып, кычытып, анан мас кылуучу ичимдиктерди жасашкан. Мына ушул хамыр. Пайгамбарыбыздын убагында арпадан, жүзүмдөн, курмадан дагы ушул жүгөрүдөн ушундай ачытылып жасалган ичимдиктер болгон. Эгерде буларды кайнатып туруп жасай турган болсо, бул сирке же азыркы тил менен айтканда уксус болгон. Булар мас кылуучу касиетке ээ болгон эмес. Аларды турмуш тиричиликке колдонууга уруксат. Ал эми хамырды шариатта эмне кылды? Мас кылуучу ичимдик болгондуктан ошол сыфаттары бул кайнатылбай, ачытылып жасалат, анан кийин мас кылуучу суюктук. Мына ушул сыфаттары менен бул хамыр арам болгон нерселерден. Куранда ушул мас кылуучу нерсе ичимдиктер боюнча 4 аят түшкөн. Бунун эң биринчиси ошол Нахл сүрөсүнүн 67 аятында. Ал эми экинчиси мына ушул азыр айтып аткан Бакара сүрөсүнүн 219 аяты. Bundan кийин силер ошону мас болгон абалыңарда намазга турбагыла деген 3-чү аяты түшүп атат. Бул аятта Ниса сүрөсүнүн 43 аятында түшкөн. Бул акырын даража менен акырын адамдардан бир ушундай бир жаманыкты алып кетүүнүн бир ыкмасы катарында. Адамдарга ушу канына, жанына сиңип калган кээ бир салттары же болбосо ушундай адаттарды дароо эле таштап салуу мүмкүн эмес. Ошон үчүн бу акырын даража менен этап менен токтотуунун бир методикасын дагы Куран бизге мына ушундай көрсөтүп берип атат. Биринчи жалпы ушул мас кылуучу ичимдик жөнүндө айта турган болсо, анын дагы жакшы эмес, ырыскы эмес экендигине намек берип айтылып кетет биринчи аятта. Экинчи аятта, азыркы аятта бул жерде пайдасына караганда зыяны көбүрөөк деп туруп бул жерде дагы намек айтылып атат, ишарат берилип, үчүнчүсүндө намаз окуган кезде ушундай мас болгон абалыңарда намазга турбагыла деп, бул 3-чү аятта дагы Ниса сүрөсүнүн 43-чү аятында мына ушул нерседен айтылат. Эң акыры Маида сүрөсүнүн 90 жана 91-чи аяттарында арак деген нерсе, ушул мас кылуучу ичимдиктер, ушул кумар оюндары бүт бардыгы булар шайтандын ыпластыктары, жакын жолобогула аларга деп туруп Аллахтын катуу бир өкүмү ачык айткын кесе айтылган. Нахл сүрөсүнүн
67 ayatında ve min semeratin nakhili jana nahl kurmanın memelerinden ve la anabi cüzümdün memelerinden tattakhizuna minhu sekara alardan siler mас кылуучу нерселерди жасап алып атасыңар. Ва ризкон хасана жана сонун бир ырыскылар, алар силер үчүн сонун бир ырыскы болуп берип атат. Инна фи залика ла аятан ли кауми яқилун. Hakikatта мында акылын жүргүзгөн адамдар үчүн Алланын бир аяттары бар. Бунун бардыгы Аллахтын өкүмү менен болуп атат деген аят. Бул жерде секара менен ризкон хасана бөлүп ва деген сөз менен бөлүп айтты. Ошондо бул мас кылуучу ичимдик бул жакшы ырыскы эмес деген маани чыгып калат. Себеби ризкон хасана жакшы ырыскылар деген ушул мөмө ал жерден мейиз кылса болот эле, алдынан компотторду жасап ичишет эле, мисалы дагы көп түрлөр бар да. Андан жасап аткан азыркы сухо фруктуларды жасап атышпайбы? Ошондой эле анын ичинен сакара дагы ичинде кошулуп кетип атат. Именно сакараны бөлүп айтышы бул жерде анын жакшы бир ырыскы эмес экендигине ишарат берилип жатат. Эми хамырдын, ушу мас кылуучу ичимдиктердин адамдар үчүн пайдалары кайсыл? Манафиулин нас, адамдар үчүн пайдалары. Бул ошол хамырды ичип алган, мас болуп калган адам, кызып калган адам, бул сараң болсо мындай жибип, берешен болуп калат. Себеби майсыр ойнош үчүн дагы ага ушундай берешен адам болуш керек. Жөнөкөй ошо акчасын апарып туруп чачып адамдарга бере тургандай адам болуш керек. Ага ушундай сараң адамдар ага катышпайт эле. Качан ушу мас кылып, жибитип, хамыр жибиткенден кийин алар эмне болгон? Ошол баягы зыкым, же болбосо питина дейбиз го, сараң адамдар. Булар бир аз жибиген дагы анан кийин акчаларын бере баштаган. Же болбосо азыркы учурда деле бир ишин бүтүрүп алыш үчүн арак куюп берип, жибитип, алдап жасашат го. Мына ушул ошо сараңдарды жоомарт кылып кое турган бир касиети. Бул ошо адамдар үчүн пайдалардын бириси ушул. Дагы бир пайдасы бул коркок адамдар ошо арак ичкенден кийин эр жүрөк, тайманбас болуп, көкүрөгүн кагып, баягы өзүнүн эр сезип, шер сезип калат экен. Мына ушул дагы эмне болду? Анча жерден коркуп, ошондой нерсеге батын албай калбай, ал жерге дагы эмне? Ошо эрдик менен барып туруп, канаке деп туруп анын өзүнө мындай дем бериш үчүн дагы мына ушундай хамырларды мына ичип, ошол майсыр менен бирге бул аятта хамырдын журулушуп келип аткандыгы дагы мына ушунда. Бул жерде неменин хамырдын пайдалары дагы мына ушул адамдарга жоомарт кылып коет, же болбосо ушундай эл жүрөк кылып адамдарды ушундай майсыр сыяктуу иштерге алып барууга көмөкчү болгондуктан. Ал эми ошол майсырде уткандар утулгандар утулгандан кийин дагы кайрадан хамыр ичип, арак ичип, кээ бири күйүтүнөн арак ичип, хамырдан. Себеби ачууну ачуу басат деген сөз бар го, мына ошол сыяктуу кылып. Экинчиси болсо, мынакей жугуп берели эми биз деп алар жыргап өздөрүнчө сүйүнүшүп, кубанышып, чер жазышып дегендей. Ошентип анан кийин бул маракелер ошондой бир ичимдик менен коштолгондуктан алар исмухума, алардын күнөөсү акбару мин нафихима, алардын пайдасынан дагы да чоңураак деп туруп мына ушул аяттагы айтылган сөз аят мына ушинтип айтылып биринчи аяттын биринчи бөлүгү бүттү. Андан кийин ваясалунука маза юнфикун деп аяттын уландысында кетип атат. Нафаканы кандай кылып беришибиз керек деп. Өзү негизи Бакара сүрөсүнүн 215-аятында дагы
Yasalunaka maza yunfiqun деген азыркы суроо берилет. Бирок ал жерде кимдерге берилиш керек? Мына ушул сыфат кимдерге бериле турганда айтыла турган болсо, садаканы кантип бериш керек деген нафака, бул садака адамдар ичип жеп курсагын тойгузуш үчүн бериле турган ушундай бир жакшылык акчалар, ихсандар деген. Кулил аффи деген көпчүлүк тапсирлерибизде азыр мына китептерде өзүңүн артканын ачыкчасын бергиле деп которулуп келип атат. Мен башка бир өңүтүнөн да бир карагым келип атат. Аф деген Аллах Тааланын да бир ысымдарынын бири Афуун Гафур деп да келет да. Себеби Гафур менен Афуун экөөнүн тең мааниси кечирүүчү, бирок анын ичиндеги тонки бир нюанс бар. Бул Гафур деген кечирет, бирок кечиргенде ошо күнөөнүн тагы изи билинип турат. Ал эми аф эткенде анын таптакыр изи дагы калбай калат. Азыркы мына тил менен айтканда компьютерде удалить деген бар. Удалить эткенде координат түшүп калат да компьютерде. Бирок безвозвратное удаление дегенде таптакыр компьютерден координат да түшүрбөй таптакыр жок кылып берет го. Мына ошол сыяктуу аф деген сөз таптакыр эч бир изин калтырбай жоготуп берүү, кечирип берүү деген да. Мына ошол сыяктуу аф деген таптакыр көзгө көргөзбөй жок кылуу деген мааниге келип калат. Ошондуктан бул жерде кулил аф дегенде садака бергенде эч кимге көргөзбөстөн, эч ким билбей калсын бергениңе деген сөз мына ушул жерден да маани чыгып калышы мүмкүн. Себеби Аллах Таала бунун каламы ушунчалык катмар сулой маанилерди камтыгандыктан баягы пайгамбардын хадисинде дагы айтылат да, оң колуң менен берген садаканы сол колуң көрбөй калсын, билбей калсын дегендей. Бул жердеги дагы аятта дагы мына ушул нерсе садака кылган кезде, нафака бирөөгө кайрымдуулук кылып берип аткан кезде кийин сен ага милдет кылбашың керек. Сен өзүң берген нерсең эч ким билбей калсын, даже өзүң дагы билбей кал, өчүрүп сал, дептериңе жазып алып кийин милдет кылба деген мааниде мына ушуну айтышы дагы ыктымал. Казалика юбаййинуллаху лакумул аят лааллакум татафаккарун. Мына ушинтип Аллах Таала силерге өзүнүн аяттарын ачыктап жатат. Лааллакум татафаккарун. Балким силер пикир жүргүзөрсүңөр деп бул аят мына ушинтип бүтөт. Андан кийин Маида сүрөсүнүн 90 жана 91 аяттарында мынал хамр менен майсир жана ушул жердеги азлам деп коет, ушундай төлгөөчүлүк сыяктуу ушул жана ушундай буттарга сыйынуу сыяктуу нерселердин бардыгын харам деп айтып фаштанибу бих азыр ошо аяттын өзүн эле окусак окшойт. Маида сүрөсүнүн 90 жана 91 аяттарында окуп коелу акырында. Я айюхаллазина аману, эй ыйман келтиргендер. Бул жерде башка бирөөлөргө кайрылып айткан жок. Ыйман келтирген момун мусулмандар, Куранды Алланын сөзү деп ишенген адам, ошо пайгамбарыбыздын нусраттарын аткарам деп ыйман келтирген адамдарга, Аллахты кабыл этип бар деп ыйман келтирген адамдарга кайрылып атат. Эй ыйман келтиргендер, иннамал хамру вал майсиру вал ансабу вал азламу ризсун мин амали шейтан. Акыйкатта хамр, майсир, биринчи мас кылуучу ичимдиктер, майсир, бул ушул азыркы кумар оюндары десек болот. Вал ансаба, бул орнотулган, ошол сыйынуу үчүн орнотулган буттар, таш бурукандар дейли. Вал азламу, жана төлгө ачуу, жанын октору мененби, карта мененби, кандай төлгө таш мененби, ушу төлгө тартуу, бул ушул сыяктуу ушул төртөөнү айтты. Ридсун мин амали шейтан, бул шайтандын ушу ыплас, жийиркеничтүү иштеринен, амалдарынан. Фаштанибуху лааллакум туфлихун.
Alardan içtinab etkile, kaçkıla, alardan alыс turgula, oğlak turgula. La'allakum tuflihun. Balkim sizler ne baktılуу bolorsuңар. Je bolbosam ahirettegi azaptan kutularsıңар. İnnema yuridu şeytan. Hakikatta şeytan kalayt. Neni? Eyyuqiya beynekumul adavata vel bagda fi hamr vel maysir. Şu hamr arak içirүү menen, maysir siyaqtı kumar oyunların oynatуу menen sizlerдің ортаңарга бүлүк салууну каалайт, душмандык салууну каалайт, ортаңарга кек калтырууну каалайт. Wa yasadduna an zikrillah. Jana Allah'ны эстөөдөн тосот, wa anis solah. Jana namaz okuudan, salavat aytуудан, namaz okuudan sizlerdi tosot, tosuunu kaalayt деп атат. Fehal antum muntahun. Muna ошондуктан эми силер дагы не кылгыла? Өзүңөр тыйгыла. Бул амалды кылбагыла. Казиного каршы тургула. Кумар ойнобогула. Алыс болгула деп Куран акыркы чекитти койду. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.